Hassan from Arctic city of China's Xinjiang is a photographer of Kyrgyz ethnic group. He runs a photograph studio with like-minded friends, and hopes to present the most beautiful life of our Caucasus people to the outside world. Менин атым болсо Мамет Асан. Бул дүкөндүн сүрөт тартуучусу болом. Ким кандай болду? Болдубу? Болду. Аны мен жигитти дайындатып, чырактарды орундаштырып берейин, Бул болсо Канзат. Экөөбүздөн кара жылайынан болобуз. Көңүлдөгү арзууларыбыз үчүн чогуу жумуштанганга бел байладык. Анында өзүндүк той тейлөө, кирим кылуу кызматканасы да бар. Арманыңыз болсо, бүт дүйнө сизге колун сунат. Бизге окшош тырышып жаткандар, арманыбызды иш жүзүнө ашыра турган сахнага ээ болдук. Дайындалып келип түшөсүңөр ба? Tartalım. Boldu. Dayınlık bitti. Önümüze kısacaksın. Bunları be. Boldu önümüze gittik ha. Anda başladım. 2, 3. Sonum mutlu. Son. Bak bu. Şimdi başka da imamaz. Мен бир сүрөт тартып жасашты билбейт элем. Баарын акырын изилденип, тордон фильмдерди көрүп үйрөнүп, өзүмдү акырын өнүктүрдүм. Мен мындан кийин дагы да өзүмдүн деңгээлимди көтөрүп, мындан дагы жакшы сүрөт видеолорду иштеп, биздин кыргыз элинин көркөмдүк тарабын элдерге билдирүүгө тырышамын.